көрөрман, биздин каналга жазылыңыз. Кантип дейсизби? Оңой эле. Подписацияны басып, коңгуроочуну бассаңыз, мына сиз жазылдыңыз. Чоң рахмат. Бул жеке сиздин сүрөтүңүз экен. Бул кандай тартылып калган эле? Ошол жана айтасыз. Биз ошол убакта жайлоого күч бараттык эле. А мен алдымда жолдошум бар эле, жолдошум тартып калган эми эстелик болсун деп. А мен ал сүрөт өзүмө жаккандыктан мен интернетке киргизгидим эле. Анан ошол убакта ошодон пайдаланып эле баарысы комментарий жазышы ошо талкуу болуп атат. Сүрөттөрдүн мыктысын тандоо болсо, ушул сүрөттү көргөзмөкмүн. Кыргыз жыттанган сүрөт. Бул сүрөттө жашоонун баары камтылгандай Максим Батенский. Максим, мындай сүрөттөрдү каяктан таап аласың? Эң мыкты сүрөт. Дүйнөнүн мен деген фотографтары айлап жылдап издеген кадры ушул дал өзү. Бул жөн гана бир келиндин жайлоого көчүш эмес. Бул кыргыз көчү да эмес. Бул үзүлбөгөн тирүүлүктүн улуу көчү. Сүрөткө сонун. Бирок ушинтип жайлоодо көчүп конуп ким жашагысы келет? Жүрөгүм менен кубанып, суктанып карап жатам. Чыныгы кыргыз аялы, баласы менен. Бул келин таза аба менен дем алып, таза азык жейт. Шарлыктарга окшоп, таблетка жебейт. Мага жаккан жок. Зачем мындай жашоо? Биз 21-кылымда жашайбыз. 19-кылым эмес го. Кааныштасызбы? Же кандай? Ооба, кааныштам. Ошол сүрөттөгү кызыңыз болду э? Ооба, 2015-жылы. Азыр ушу 3 жаштан өтүп 4-кө чыгып жакындап калды. Аты ким? Гүлжан. Кыргыз элибизге каалоо тилек айтып кетпесизби? Кыргыз элим ушу аман болушсун, ар дайым ушу кыргыз элинде тынчтык болсун. Элибизде ушу бейкутчулук болуп ар дайым ушу аман болушсун.